эл менен талантты чакырабыз. Сиз райондун бийлиги катары билдирүү бериңиз, талантты чакырыңыз. Мен алтын жана экинчи мен деген министрликти чакырыңыз. Биздин батталында бир эле алтын койгонбуз. Мунулардын баарын кыйнатасыңар. Мына бул билгенде 92-нчи жылдан берки төрөлгөн балдар бир топтук жери жок. Сиз сотруктук кылатасыңар. Бизге бардык министрликтерди чакырып бергиле. Биз бардык көйгөйүбүздү чечип коелу, бир чечкенде турабы? Эртең кыйын жаз келе турат. Бир айга жетпей кош башталат. Мен таланттын эмесин билип турам, жүрөгүм соккон. Эл огородуна кеткенде эле жана түндө уурдап өттү дейм деп. Эс айтты арты жаман болот, майор болду, арты жаман болот. Арты өзүнө чыгымдар кылышы мүмкүн. Сиз ушуну ойлонуп көрүңүз. Анан качан бир эки адам өлгөндөн кийин ойлонгонуңуз кеч болуп калат. Бизге керектүү кишилерди чакырып бергиле. Ыраз районунун бийликтерин чече албагандан кийин. Анан өткөндө мына майор мырза өзү турат, өзү айткан. Бизге ачык факты керек деп. Ачык факт эме мине болду чаткан. Ачык факты мына. Эми сиз элди баары сыйнайт деп коюп. Сизди эл сыйнайт. Эл менен болуңуз дагы жакшылакай ошо мына ачык фактыны көргөзөбүз. Ким болсо да диздер турат. Барып келген элдин баары тандайт, укту, бүт баары көрдү. Мына өзүңүз да көрүпсүз.